Өзгөчө кырдаал маалында жөп органдарынын ыйгарым укуктары. Жарандык коргонуу жөнүндө мыйзамдын 10-беренесине ылайык, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын төмөнкүдөй ыйгарым укуктары бар: жарандык коргонуу боюнча комиссияларды түзөт жана алардын ишин координациялайт, жооптуу кызматкерлерди дайындайт, өз компетенциясынын чегинде чечимдерди кабыл алат, жарандык коргонуу пландарын даярдайт жана аларды ишке ашырат, кырсыктардын тобокелдиктерин болжолдойт жана аларга баа берет, кооптуу жаратылыш процесстери жүргөн зоналардагы жер участоктарын бошотуу үчүн курулушка жер бөлүп берүүнү жарандык коргонуу органдары менен макулдашат, зарыл күчтөрдү жана каражаттарды даярдайт жана аларды даярдыкта кармайт, өзгөчө кырдаалдарда коргоо жана аракеттенүү ыкмалары тууралуу калкка маалымат берет жана үйрөтөт, өзгөчө кырдаал коркунучу жаралганда адамдарды эвакуациялайт, калкты ыктымал түрдө кооптуу аймактардан көчүрүү боюнча чараларды алдын ала көрөт, өзгөчө кырдаалдардын келип чыгуу же пайда болуу коркунучу жөнүндө калкка өз убагында кабарлайт, өзгөчө кырдаалдын алдын алат жана кесепеттерин жоёт, жарандык коргонуу боюнча иш чараларды өткөрүүгө финансы каражаттарын бөлүп берет.